тараптан оңалайқы көздөй басқанда, айылымдың ардайым теңе бірдай мақтанға. Чайпайын ішіп башташап бұчықтың белін ашқанда, қапчығайға кіргенде қиялың ұшат асманға. Анан тамчыда кеде тоқтойсың түшкөндөй болып қапқанға. Ұнытпа туылғанды жеріңдің айрықшаң айтам жаштары жерге біздің қысқа чаңың айтылат азыр тарихы. Аталардан қалған жер біздікі бұлар анығы. Маринка сазан асмандай су içindегі бұл кезден өрдөдің азыр балығы. Жайлаулардың қысқачаң айтылып өтөт жарымы. Бұл жашоо деген ушундай бір адамға бір өнүмдегі ешқачан тийбей жарығы. Барыбыз өсіп чоңойдығы күйе таш деген айылда. Көпчүлүк кышта бара албайт баргыла быйыл жайында. Жагдайың осонун айылдым деген айтпасам деле дайым Азыр айыл өзгөргөнү байкагыла туугандар өзгөргөн кезин сөздөрдөн. Чаттан өйдөң өрдөсөң курулган сонун аркасы, кыргыз үйдүн формасы кызыгышат канчасы. Аркаган эле канатташ оорукана курулду сопсонун болуп кабаттап. Ошонун баарын доңыр менен көрөйүн айтып санаттар. Андан арың айылдың аралап эми баратсаң башбаккан көчө балапан. Тил жеткенче мен дагы ыңырлардың эми жаратсам. Балапандан өткөндө туш келесиң мектепке. Акимжандай абамдын намына берилген ал кишиң азыр мында жок өтүп кеткен өмүрдөн. Азыр элине көргөн камылгаң айыл өкмөт контораң ал мектептин жанында. Айыл банк жанадо компаньон эки бирдей банкы бар. Арагыраак баскандаң өңүр дептерин ачканда. Пас көзгөн деп ат койгон баамдасаң аны таап койгон. Жалаң жаштар тамсалып алайыл күлкү шаң болгон. Өзүнчө кичи шаар болгон ал кездеги мырзалар азыралар чал болгон. Бардык инсан эстейт көңү башынан ошол өткөнүн. Пас көзгөндөн өткөндөн эсиме түшөт ардайым окуган эски мектебим. Кийин сел путу болуп калгандан ошол жака кеткемин. Айылымды көргөндөн ар кандай ырлар жаралап. Сабакка күндө барчуму меңдүйө таштың аралап. Бардыгыбыз туугандар балалык ошол күндөрдү таба албайбыз паралап. Аргасыздан доңалыста жүрөбүз жүрөк жаралар. Кадимкидей сергиймин о кара сазга барганда. Алыста жашап жүргөндө батамын кээдең арманга. Кыйнала берет экенсең айрыкча 40тан ашып калганда. Бир кезде Бөлөкбай Памир агалары чечемала деп алышкан. Кара саз эмес бул кезде чечен көчө деп калышкан. Эмиң олтурган элдиң алым чаңыр менен шаңга бөлөйүн. Слайд шоудон көрүп алып жайлоону көздөй жөнөйүн. Кайыңдынын суусун кечели чоң жайлоо жака кетели. Тил жеткенче барысын эми тизмектеп айтып өтөлү. Жөнөйлүң эми коо менен о болбосо чоң дөбө кара зоо менен.
ат бастырбай ар жолго мен салдым эми кыр жолго көк аңыздан өткөндө чөп чапкан жайлооң ар кашка кайран союздуң эстесем ойлорум болот ар башка чоң жайлоого жетпестен токтолдум эми бул жакта сагынчак менен туюк таш о кичи карол чоң карол биз үчүн булар ыйык таш жайкысын элдер чогулу бул жерден чөптү чапчубуз күндүзүң иштеп түнгүсүн тамашага батчубуз чок балдар кээде чогулубуй чөптөн өңгө каччубуз ыр баштайын чүңөттүн чечерин аралап чөптөрүн анын норгондор көп адамды жүдөткөн ошонун баарын туугандар бүгүн көрүп алгыла сүрөттөн ири суу кептеш тоң ак башат көркөмү жанды каратат ал жерлердин эстесем опкол жүп жүрөк баратат бала кезде биз дагы ал жерден арпа жыйганбыз жайлоону көздөй баратсаң кумарын көздүн таратсаң мойнок туура булакта купсоонун ырды жаратсаң замат делең учуп до жетмекти мен эгерде болсом канатчан ири суудан өткөндөн оң эгерде салсаң бел жака түз барсаң болот бастырып ат ойночу көк ташка ак корумдуң аралап туш келесиң көк ташка сары чукур ак чокур булар болсо маңдайда кашка сууган көк кашка андан арың өткөндө дем кошулат үмүткө туш келесиң туура эле көк жар менен күйүккө жайлоонун баарында көрөсүң күч болсо минген күлүктө жандык конуш жол жылгаң оң эки жайлооң оң жакта секи конуш токтоке бул жайлоолор сол жакта жандык конуш жайлоого жайкысын элдер кончеле күндүзү жаштар мал карап кеч киргенде чогулу бар түркүн оюн болчу эле чарчоону билбей жаштарың купулуна толчу эле токтекеде жайлоонуң макенаба жыл кайдап чигитай жезде кой багып ар дайым экөө жайлачу жылкычы макенабабыз желеге кулун байлачу чигитай жезден койлорун ой балбан таш кумбек айдачу жол жылгага чыкпастан жолду бурдум көл жака көлдөн арыда жөнөйсөң тө жайлоого төр жака арча башы сай конуш уу таштан сонун көрүнгөн жалпак суусу жанымдан ой жалтырап жалгыз бөлүнгөн көлдүн боюн карасаң суу жегинде жаш балдар балыктай болуп чөмүлгөн турдалың учкан жанадаң алтын өлгөн жайлоолор эки инсанды бир кезде ажыраткан өмүрдөн тө жайлоодон өткөндө маңдайымда жарык бел оң тарапта кара бел өзүң анык бел сол жагыңды карасаң кара белден ашканда чырак тосмо бийикте чубап өтөт дагы элең ал тоолордон кийиктери кийиги чубап жатканда деги мерген чыдай аратканда сары көбүргөн бөлтөк таш булардын татал жолу бар тоголак ташы маңдайда жанында балык жону бар карагай башы көк ташта кой жайсаң укмуш коргондой манастын оң эри заң кайба деген атайлап жасап койгондой
Жақты көздөй баратсаң ойыңа кары қалған манастан, құрбының зосы құлпырып көрік беріп ұқмыш жаратқан. Бірінші көрген адамдар сұқтанып сусап қарашқан. Төғұйрық тосыңы оң жағы, қадыңғы төнің құйрығы. Алай қуға бұл толыр деген Алланың берген бұйрығы. Атағы кеткен далайғаңы қаныбек басқан ой бала. Бері жағы нұры жайлы, соң ар жағы кетет алайға. Açık taş жайлы, сопсонun жанында жайлың екі чат. Бұл жайлы олырды жөнінді ұрдайын емі жеті сар. Екі чатта қой бағып ой бабаркен аттың ағабыз далай жылдар жайлаған. Açık таштан аққа ке киігін далай пайлаған. Ал жаққа барған мергенде марқын дүйшің авабыз аттырбай киік айдаған. Мұстыр құмдыр салықтыр бұл жақтарға көп барған. Қалғы жолдай қаңқырдың аскерлерменен чоғылды ұшыл жерде көч қалған. Бұл толыр ұқмыш көркін жер, құрман жандатқа көрген жер. Қалғы жоңа шолды басмачы деге көчкіді қалып өлген жер. Ұлы толырды бұл толырың, ұлары тодан ұшқырған, кейгі тодан бұшқырған. Аллаға мен рахмат, ұшындай сонын жерлерді біздің елге тұш қылған. Бүркіті тоды шаңқыған, авасы тазаң аңқыған. Көп жерлер қалдың айтылбай, түр қалды далай чалқыған. Айтылған ұшыл жерлерде қалқым жүрегіңе қамтып ал. Сылай шодың көргендер, қалочуларды тасмаға тартынбай еле тартып ал. Қарағатын көп жедігі бармақтыры менен тырмақтың. Ұшқысын қозғойд инсандың, ұшқының чайна бір жассан. Қара тума қаразо бұларды бұрынан ұқмыш сырғаттан. Қара бұлақты таш бұлақ бұлардың сусынды жұтқанда жаныңды дайын жырғатқан. Тобырчақ топтау апалары чаначын сонын ұштаған. Башқұлыт татса қымызың қадымки қырғыз жыттанған. Алай қолық бір жан жоқ қымызынанын жұтпаған. Ошыл залда бір жан жоқ деген олардың үнін ұқпаған. Құлжасы құндам ойнығының арқарлар адыр бойлығын. Көдөнің толып көргендің адыры көзің той боғын. Арышқыр аюды сүлөсін, түнкісін түлкі жойлығын. Пайдасы тиет елімеңі бостектір жайлы жазында. Чоң жайлығы кеткіче чыдай декен жаны бар, көп малға жанам азына. Гени бар екен сұрманым, ақыры келіп елімелегі түгенбес болып азына.